Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Кыргыз Түрк Манас университетинин экономика жана башкаруу факультетине кош келдиңиздер. Биздин экономика жана башкаруу факультети Манас университетиндеги эң алгачкы курулган факультеттердин бирөөсү болуп эсептелинет. Бүгүнкү күнгө чейин биздин факультет, экономика жана башкаруу факультети, 1475 бүтүрүүчүнү уядан учурду. Учурда даярдоо факультети менен кошо санаганда 609 студент биздин факультетте билим алып жатат. Биздин факультетте экономика, менеджмент, эл аралык мамилелер, финанс жана кредит бөлүмдөрү бар. Биздин бөлүмдө окуган бөлүмдүн бүтүрүүчүлөрү кайсыл тармактарда дагы сабактарын кеңири алышат деп сурасаңыздар, экономика жана башкаруу билимдери жаатындагы сабактар бизде дагы көбүрөөк басымдуулук кылышат. Экономика бөлүмүнүн бүтүрүүчүлөрү болсо мамлекеттик сектордо, жеке сектордо экономист, экономист аналитик болуп иштей алышат. Финансы жана кредит бөлүмүнүн бүтүрүүчүлөрү болсо финансылык институттарда, финансылык ар кандай борборлордо, жеке ишканалардын финансылык жааттарында аналитик, финансылык менеджер болуп иштей алышат, кредиттик эксперт болуп банктарда. Менеджмент бөлүмүнүн бүтүрүүчүлөрү болсо жеке сектордо дагы көбүрөөк профессионалдык менеджерлерди даярдаган бөлүм болуп эсептелинет. Бул бөлүмдүн дагы бир өзгөчөлүгү: биздин бүтүрүүчүлөр өзүнүн жеке бизнесин ачып кетүү үчүн дагы бөлүмдө тиешелүү бизнес план түзө алуу сыяктуу билимдерди ала алышат. Ошондой эле эл аралык мамилелер бөлүмү бар. Эл аралык мамилелер бөлүмү дипломаттарды, эл аралык мамилелер жаатындагы эксперттерди, бейөкмөттөрдө иштей алуучу, эл аралык донор уюмдарда иштей алуучу адистерди даярдамакчы. Экономика жана башкаруу факультети пландык экономикадан рыноктук экономикага өтүүдө, ортодогу өткөл экономика учурларында именно рыноктук экономика шарттарында иштей алуучу адистерди даярдоону максат кылып түзүлгөн. Ошол эле учурда биздин факультеттин базасында үч тепкичтүү билим берилет. Бул бакалавр, магистратура жана докторантура. Экономика жана менеджмент бөлүмдөрүндө докторантура бар. Бул именно экономика жана менеджмент жаатында илимий карьера жасайм деген талапкерлер үчүн ачылган. Эл аралык мамилелер бөлүмү жана финансы бөлүмдөрү дагы магистратура ачууну ниеттеп жатышат. Алар дагы программаларын тиешелүү деңгээлде даярдап жатышат. Биздин ийгиликтүү бүтүрүүчүлөр жалгыз гана Кыргызстандын ичинде эмес, Кыргызстандын аймагында эмес, эл аралык, Казакстанда, Россияда, Турцияда, Америкада, Малайзияда, Японияда, кээ бирлери билимин улантып, докторантура, магистратурасын окуп жаткан болушса, айрымдары болсо жеке секторлордо иштеп, өзүлөрүнүн үзүрлүү эмгектерин көрүп жатышат.